мамлекеттин маанилүү байлыктарынын бири анын бейпилдиги жана тынчтыгы. Адам баласы жаратылыштын жазылбаган мыйзамдарына эч убакта каршы чыга албайт. А эгерде жаратылыштын жазылбаган мыйзамдарында тоскоолуктар, кыйынчылыктар болсо, аны жөнгө салуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин негизги милдети. Муну үчүн ар дайым өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери даярдыкта болушу шарт. Бүгүн Чүй облусунун баардык аймактарынан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери спорттук мелдеш иретинде күч сынашууда, алардын мыктылары республикалык деңгээлде Чүй облусунун намысын коргойт. 15-чи июнь ушу өрткө каршы кызматтын түзүлгөнүн 96 жылдыгы болот. Быйыл ушу өрткө каршы кызматтын ушу кылымдык арткан тарыхы бар. Ушу жылдардын арасында ушундай өрт колдонмо спорту бар. Жыл сайын ушу майрамга отурулай белгилейбиз. Спорттук мелдешке ушу Чүй облусунун баардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмдөрүн түзүмдөрүнөн келди командалар. Ошондой эле борбор аппаратынын республикалык курама командасы ат салышкан жатат. Ушу бул өрт колдонмо спорту тоскоолдуктардан 100 метрге чуркоо, ошондой эле шаты менен 4-чү кабатка чыгуу, ошондой эле муунду шатылар менен имараттарга чыгуу мелдештер өтөт. Куткаруучулар үчүн ар бир секунда маанилүү. Өзгөчө шамдагайлыкты жана күчтү талап кылган кызматкерлер үчүн ар дайым даярдыкта болуп туруу негизги милдет. Бул мелдешибиз негизи жыл сайын өтөт. 15 май биздин өрт колдонмо спортуна карата жыл сайын ушундай чаралар болуп турат. Андан кийин баягы мен дагы көп жылдан бери ушул спортко катышканыма байланыштуу ушинтип жаш балдар менен баягы көргөзүп тажрыйбамды тыштап кетейин деп чоң өрттөргө мисалы даярдык десем деле болот да. Даярдыкка анан өзүбүз дагы мен деле иштеп калганга уже 10 жылга жакын болуп калды. Менден кийин келген жаш балдарга даярдык мындай эме болуп атат да, стимул да. Ушул спорттун түрү менен чоң чоң нерселерди кылып чоң чоң өрттөрдү өчүрүп алсак болот да. Ушу пожарно спасательный службада иштеген 20 жыл болду. 20 жылдан бери ушу республиканский соревнованияга катышып жүрөм. Чемпионат мира дагы Саратов шаарына да барып келдим, Россия Федерациясына. Эми бул деңгээл деген спорт биздин өзүбүздүн жумушубуз, өзүбүздүн канча кишини куткарышыбыз керек, өзүбүздүн кандай кишини сакташ керек. Мелдеш 3 сынактан орун алган. Алгачы 100 метрлик тоскоолдуктарды басып өтүү, экинчи окуу мунарасынын 4-чү кабатына терезени чабуулчу тепкич менен чыгуу, анан эң негизгиси 3 муунду тепкичти орнотуу жана окуу мунарасынын 3-чү кабаттын терезесине чыгуу. Ар бир сынактын өзүнүн артыкчылыктары жана убакытты кантип үнөмдөп көздөгөн максатка эрте жетүү үчүн спорттун чеберлери жол жобосун көрсөттү. Пожарный прикладной спорттун бир түрү. Мында 2 участник катышат. Бирөө дергун деп коет, бирөөнү бигун деп коет. Ушу турган АЦ-40 автолестницасынан үстүнөн тартып чыгып, чуркап барып учебный башняга коюп орнотуп, муну тартканда полный чыкканда 3-чү этаждын балконуна жетет, 4-чү этаждын крышасына жетет лестница. Ошону деген время менен чуркап, эми ар кандай время кылышат. Мен иштеп жүргөн маалда менин напарнигим бар эле, мен жергун, Мирлан деген мырза ал бегунум болчу. Эң жакшы результаты ушу 14 секунд 4 доли секунду көрсөткөнбүз. Ошо менен мастер спорто болуп жетишкендиктерге жетишкенбиз. Бул мелдеште өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери бири бири менен тажрыйба алмашып, мыктылар кызыктыруучу сыйлыктар менен сыйланды. Арген Мажитов, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.